Мекендештер, ассалому алейкум! Жанагы амнистия тууралуу бир сыйра дагы толуктоолор. Буга чейин биз 48 000 мекендештер чыкты деп жарыя бергенбиз. Бүгүн, 2-июлда, Тышкы иштер министрлиги өзүнүн сайтына, официалдуу сайтына дагы жарлык чыгарды. Баш аягы 47 000 мекендеш чыгыптыр. 47 000 мекендеш, бул 50%ы ошо кара тизмеге киргендердин жарымы эле тилекке каршы, жарымы тилекке каршы чыкпай калыптыр. Андан тышкары жанагы депортация болгон мекендештер бар, ал кара тизмеге эч кандай тиешеси жок, ошону эске алыңыздар. Амнистияга дагы тиешеси жок. Эгерде силер кокусунан депортация болсоңуздар, силерди соттун чечими менен выдворение кылса бул жерден, Россия Федерациясынан, анда силер кара тизмеге 100% илинген жоксуңар. Ошон үчүн жөн эле ГУВМ киргизип койгондордун 50%ы чыкты, а депортация 50% чыккан жок, депортация болгондор дагы чыккан жок. Ошону эске алыңыздар. Сак саламат болуңуздар, мекендештер! Кудай буюрса, кара тизмеден чыгып калды деп ишенебиз. Силер де Россия Федерациясына келип, аман эсен эмгектенип алыңыздар. Көрүшкөнчө!